Бұл сааттарға алынған жаңлықтардың топтом менен түз эфирде таныштырууну баштайбыз. Хизбут Тахрир уюмунун активдүү мүчөлөрүнүн жана лидерлеринин ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматына билдирди. Ыкчам издөө иш-чараларынын алкагында Бишкек шаарынын жана Чүй облусунун аймагында тыюу салынган адабияттарды таратууга, ошондой эле жаш өспүрүмдөрдү мыйзамсыз иштерге тартууга аракеттенген Хизбут Тахрир жашыруун топторунун биринин жетекчилигинин жана активдүү мүчөлөрүнүн ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Алардын кезектеги жыйынына чогулуу учурунда кылмышкерлерди кармоо боюнча атайын операция жүргүзүлүп, ал жыйынга катышкан жаш муунду өстүрүү жана окутуу боюнча экстремисттик идеологдорду тарабынан аталган жыйынга дуушар болгон жашы жете элек өспүрүм балдардын тобу катышкандыгы аныкталды. Кылмыштуу топтун башчысы коңшу мамлекеттердин биринин жараны болгон. Ал кармалгандар менен бирге УКМКнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Тинтүү учурунда тыюу салынган көп сандагы адабияттар жана ошондой эле электрондук алып жүрүүчү дисктер табылып алынды. Алар боюнча тиешелүү экспертизалар дайындалды. Президент Садыр Жапаров Facebook социалдык тармактагы баракчасына билдирүү калтырып, кыргызстандыктарды кайрадан коронавируска каршы вакциналууга чакырды. Бүгүн 46 адамда COVID-19 аныкталды, 3 каза болду. Баары эмдөөдөн өтпөгөндөр экен. Вакциналаңыздар, бүгүнкү күндө 1 016 000 жараныбыз эмдөөдөн өттү. Эмдөөнүн аркасында оору азая баштады деп жазган президент. Белгилей кетсек, өлкө боюнча жалпы 1 016 696 адам вакцинанын биринчи компоненти менен, ал эми 790 727 жаран экинчи компоненти менен эмделди. Шайлоо үгүтүндөгү мыйзамсыз аракетке жол бергени үчүн кызматынан кол жууган Ош мамлекеттик университетинин ректору Кудайберди Кожобековду эмгек жамааты колдоп чыгышты. Алар Кожобековду ишине кайтаруу үчүн бүгүн 10 ноябрда нааразычылык акциясын уюштурушту. Митингге окуу жайдын эмгек жамааты жана окумуштуулар кеңеши катышып, университеттин дүйнөлүк рейтинги үчүн Кожобековду кайрадан дайындоо талабын борбордук бийлик өкүлдөрүнөн суранышты. Эске салсак, өткөн апта башында университеттин мугалимдери административдик ресурсту пайдаланып, 18 жашка толо элек студенттерди өз эркинен сырткары үгүт иштери үчүн саясий партиянын жолугушуусуна алып келген. Студенттердин баарынын жашы 18 толо элек, паспорт ала электиги жана айрым мугалимдери экскурсияга барабыз деп алдаганы тергөөдө тастыкталган. Жалпысынан 8 мугалим, 15 студент сурактан өткөн. Бул факты боюнча административдик ресурсту кыянаттык менен пайдалануу белгилери менен сотко өткөрүлүп берилген. БШК'нын министрлер кабинетине берген сунушунун натыйжасында Ош мамлекеттик университетинин ректору Кудайберди Кожобеков, педагогика факультетинин деканы Бактыбек Муратбеков жана ошол эле факультеттин окутуучулары Бекмурза Идаев жана Райымбек Жандозов кызматынан алынган. Ошондой эле билим берүү жана эле министри Болот Кубашевка, Ош шаарынын мэри Алмаз Мамбетовко сөгүш жарыяланган. Интеллектуал, чынчыл, патриот, адилет учурдун талабына жооп берген, проблемаларды көрө билип, аны чечүүнүн жолдорун дагы таба алган мындай көрөгө жаш адисти табыш өтө кыйын. Мындай кадрды, бул кадрды алаканга салып бөпөлөп иштетиш керек эле. Керек болсо кыргыз мамлекетинин дагы сыймыктанып айта турган бир иши ушул ожомунун ишмердүүлүгү да. Ожомунун ишмердүүлүгүнө, биздин Кожобековдун ректорубуздун ишмердүүлүгүнө эл аралык көз карандысыз аккредитациялык агенттиктердин баасы дагы өтө жогору. Акыркы 4-5 жылда өң чай биринчи орунда ээлеп келатат. Ал эми Орто Азиядагы 5 чыгаан университеттердин бири деп баа берилбедиби быйыл эле? Жаштар бул өлкөнү алдыга сүрөп туруучу кыймылдаткыч күч. Өлкөнүн экономикалык, социалдык жана региондук өнүгүүсүнө чоң салым кошуп келет. Бүгүн 10 ноябрь бүткүл дүйнөлүк жаштар күнү. Жергиликтүү бийлик каладагы активдүү жаштарды майрамы менен куттуктап, сыйлыктарды тапшырды. Өткөн жылы пандемия учурунда да жаштар өз ден соолугун тобокелдикке салып, эл үчүн кызмат кылышкан.
Андықтан шаар белеги келечектен өміті олгон жаштарға ардайым қолдо көрсөтүгі даяр екендігін білдірді. Бұл күн 1945 жылы 29 ноябрда 10 ноябрға чейін Лондонды бүткіл дүйнөлік жаштар конференциясы өткөндөн кейін белгіленіп келеді. Себеби жаштар бұл бізден жашоның қимылдатқышы, жол жаштардың жасап жатқан ішмердүлігі бұл қоғымды абдан чоң ролды ойнайды. Мұрынқы бізден сайыз уағынан бері келечет ат жана Тим Руйво команда деп қоят элек. Ошол сияқты бүгін бізден жаштардың өзінің демилгеси менен чоң-чоң соғып іштерін жасап жатқан жаштары бар. Дегеле спорт жаатында жасап жатқан іштері, негізіле тарбиялық мақсатында жасап жатқан іштері бұл мақтауға арзайды. Ошо мерияға терең ырзачылык билдиребиз. Бизге ошон жаштарды стимул болуп, бир аз болсо дагы жардам бергенге да, колдоп коштогонго да. Азыркы жаштарды мен ойлойм, коомдо орду чоң деп. Себеби келечек жаштардын колунда эмес, келечек сапаттуу жаштардын колунда болуш керек. Ошон үчүн биз да болушунча аракет кылабыз мамлекетибизге, деги эле мекенибизге болгон салымыбызды, күчүбүздү жумшаганга. Ош шаарында ауанын булганышы кооптуу чектен ашты. Дүйнөнүн чоң шаарларындагы ауанын сапатын электеген дүйнөлүк ауанын сапаты уюму орноткон жабдыктар, Оштогу ауанын сапатын индекси 10 ноябрга карата 164 жеткендигин көрсөткөн. Эреже боюнча индекс 50 ылдый болгондо гана ден соолукка коопсуз деп эсептелет. Бул көрсөткүч жашоочулардын ден соолугуна зыянын тийгизип, ар кандай ооруларга алып келиши мүмкүн. Учурда Ош шаары ауанын булганышы боюнча Кыргызстанда Чүйдөгү, Лебединовка жана Бишкек шаарынан алдыда биринчи орунда турат. Абанын бузулушуна шаардагы көмүр жаккан үйлөр, коомдук мончолор жана автоунаалардын көбөйүшү себеп болууда. Бүгүн аталган тизменин сап башында Пакистан, Индия, Бангладеш, Афганистан турат. Ал эми Бишкек шаары 5-нчи катарда. Сиздер күндүзгү топтомдогу жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Күнүңүздөр ийгиликтүү улансын. Саламатта калыңыздар.